Мынакей, ассалам алейкум, достор! Менин Аяш атам, Суранбай Аяш атам. Ассалам алейкум, Аяш ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Тынчсызбы? Ден соолугум жакшы. Жакшы, өзүңүз? Амел барбы? Бар. Сурап атам. Район боюнча сенин астында алып барып жок. Көрдүңбү? Рахмат. Тоңотаган эке немеси тийгенде сөздү. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Өтүп атат. Мен сизди видеого тартып атам. Мен Аяш атам, 100гө чыктыңыз, а, быйыл? 101ге чыктым. 101ге чыкты. Энең экөөбүз тең элек, энебиздин ичиндеги менен. 100гө чыкты, 101ге чыкты Суранбай чоң Аяш атам. Улуу ата мекендик согуштун ардагери, эң сонун. Подарка жаман келип атат. Спортивный чоң атабыз. Подарка жаман келип атат. Спортсмен атабыз. Жакшы эле келип атабы? Куттуктап атышабы? Ой, эмне кыласың? Келаткан майрамыңыз менен. Бир каракозубуз жок, ушул жерге келип жатыптыр. Элдерден сурап келсем, элдер айтат: «Бакыт телефон урду, биздикинде бир козу келди, кара козу алып кетти», — деп. Ээси жок. Кечээ эле, кечээ саат чыгарганбыз ресторанды. Эй, биздин чыган жигиттин бири ушул, колдогула деп. Рахмат, рахмат. Ой, подарка жаман келип атат, кой десем деле болбойт. Майли да, сизди куттукташ керек. Сиздин жашыңызга жетели. Сиз Алай районунда бир эле сиз калыпсыз. Ой. Аячта. Энең экөөбүз түшүмдө жүрөт. А Бостонбай айтат эле: «Сен кыздансың, мен уулданмын», — деп. Көп жашаңыз. Алла. Буюрса. Москвага алып барып келди. Ооба, былтыр бардыңыз, а? Быйыл. А, быйылбы? Быйыл бардым. Аяштамын чыйрактыгын караңыздар. Аячта, орозо кармадыңызбы, кармабадыңызбы? Орозо. Кармадыңызбы орозо? 5-6 эле күн болбоду, жыгылганда жыгылам. Кыйналбадыңызбы? Эмне кыйналайын? Жакшы эле. Кыйналбай. 1 километрге жакын мына жөө басып келип, адашып кетиши дагы мүмкүн. Адашып кеткен койду сурап жүрөт. Аячтан Аячтан. Ошого киши телефон урса, ал ишке барышы мүмкүн. Мына жерге отурайын.